Кыргызда далай-далай жез таңдай ырчы, кара кылды как жарган сынчы, сөз атасын өлтүрбөгөн курчу, элди өргө сүрөгөн акылман даанышмандар өткөн. Алардын атынын анчам жасагана бизге жетпесе, көөнүн өңү түсү мезгили менен кошо өчүп, кылымдын кычыгында, жылдардын бүктөмүндө калып кеткени мыйзам ченемдүү көрүнүш. Айтайын дегенибиз, биздин бүгүнкү каарманыбыз нукура педагог, чыныгы психолог, ички сезимдердин кыл табыбы, улуу инсан Жунай Мавлянов жөнүндө сөз болмокчу. Амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан өрнөктүү өмүр көрсөтүүсү. Анда сөз башынан болсун. Жунай Мавлянов 1923 жылы Жалал-Абад облусунун Аксыр районундагы Коштөбө айылында туулган. Ал Жалал-Абад педагогикалык окуу жайын, мугалимдер институтун, Кыргыз мамлекеттик университетин аяктаган. 1942-44 жылдары Улуу Атамекендик согушка катышкан. Калемгер чыгармачылыгын 1948 жылы ыр жазуудан баштаган. Ал 1971-88 жылдар аралыгында Мугалимдер газетасынын башкы редактору болуп да иштеген. Жазуучу 2003 жылдын 25 ноябрында жол кырсыгынан каза тапкан. Жунай Мавляновко СССРдин эл агартуу отличниги, Кыргыз СССРнин эмгек сиңирген мугалими, Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу деген наамдар берилген. Улуу Атамекендик согуштун 1-чи даражадагы ордени, Кыргыз Республикасынын 2-чи даражадагы Манас ордени жана Даңк медалы менен сыйланган. Жунай Мавлянов бала кезинен окуган тызар, аракетчил эле. Өзүнүн кичинекей кыштагында мектеп болбогондуктан 5 чакырымча жердеги башталгыч мектепке 4 жыл жөөк атта окуйт. Андан кийин райондун борборундагы интернаты бар орто мектептен 4 жыл билим алат. Жалал-Абад шаарындагы педагогикалык окуу жайына кирип, 2-чи курс үчүн экзамен тапшырып, аны жалаң 5 деген баалар менен бүтөт. Ошол сессияда жүргөндө согуш башталып, 1942 жылы фронтко кетет. 1943 жылы фашист менен салгылашуулардын биринде бутунан оор жарадар болот. Госпиталдан дарыланып айыккандан кийин 1944 жылы туулган жерине кайтып келет. Ошол эле жылы Фрунзедеги жогорку окуу жайлардан билимин улантып баштайт. Көзү өтсө да жазган чыгармалары, жасаган эмгектери менен жашап жаткан атабыздын арбагына таазим этем. Кыргыздар кеп багып, сөзгө чоң маани берген, өнөр алды кыргыз тил деп ар бир сөздү салмактап сүйлөгөн улуу эл. Айрыкча калкыбыздан калеминин күчү менен мыкты чыгармаларды жаратып, кыргызга гана эмес, жалпы адамзатка баалуу адабий мурас калтырган жазуучулар арбын чыккан. Алардын катарында бүгүн биз эскерип, даңазалап жаткан улуу калемгерибиз Жунай Мавлянов бар. 1961-63 жылдарда Москвадагы Максим Горький атындагы жогорку адабий курсту жалаң 5-ке окуп бүтүрүп келген. Ал эми 1960 жылы Жүрөк аттуу алгачкы ырлар жыйнагы жарык көргөн. Аркыт күлдөрү, Мөлтүр булак аттуу ырлар жана поэмалар жыйнактарында туулган жер, сүйүү, эмгек, достук темасында азалаган. Кийин биротоло кара сөз жазууга өткөн. Анын Ачык асман, Бийиктик, Жаңы таң романдары жана башка аңгеме повестери украин, белорус, татар, башкыр, ракут, француз, немец жана англис тилдерине которулган. 95-96 жылдардагы ошол Кыргызстан жазуучулар союзунда бугушу төрага болуп, жазуучулар өздөрү суранып келип бизге калыс пикир, чынчыл нукура инсан, таза инсан керек деп жазуучулар өздөрү төрага кылып суранып отуруп алып беришкен. Бул эмнеден кабар берет? Жазуучулук ал аяга Некрасовдун сөзү бар. Акын болуу өз эркиң, адам болуу милдетиң. Демек, ушундай касиеттүү, парасаттуу акыйкаттын өзү менен караган акыйкаттын бир күзгүсү болгон кишини алып келиш керек. Кадр саясаты, кадр адам ресурсу деген ушул. Ал эми чыгармачылыгы болсо бул поэзиядан баштап, поэзиясы дагы мыкты. Эгер бул прозасына кирбей поэзия менен киргенде эмдигиче таптакыр бөлөк дүйнөнү жаратмак. Анан бул киши баягы табияты мындай акылман табияты, баягы менталдык деңгээли бийик киши прозага кирди. Прозага кирип бизге бир 4 роман берип кетти. Роман. Элестеткиле, биз фольклор менен жүргөн кыргыз эли, фольклордук адабиятта жүргөн кыргыз эли бир
60-cı yıllar çoğun bir sekirik yasap, mıhtakımlarımız çıkıp, anan çoğun romanistlerimiz çıktı da. O şöyle öyle şov. Hem aitmatı hem dünyalık kalibirdeki yazıcı meselene. Uluttuk adaviyatta patriarchlar Sıdık Bekov, Kasım Bekov, mesela Mavlan, Siyaktu, daha göpte orjunday. Roman yazıcı bu tozok. Bu abdan tatal. Ошондой бирден гана ушундай саналуу гана бизде бая орустар айтма штучный товар деп коет го штучный жазуучу деген штучный ана ошол Мавлянтыр ушул романист роман жанрын өркүндөтүүгө салым кошкон кыскасы адамдык парасаты бийик нукура инсан ошол эле чөйрө бир канатын поэзия бир канатын проза Bu kişi şöyle uçurdu, jurnalistikada yürüdü. Köp yıllar boyu başkı redaktör oldu. Niçin diye muğundu tarbiyaladı. Muğundu. Muğundu tarbiyaladı. Anan pedagog. Kıskası bayağı hazır adamlara yetişmeye çatkan universalizm. Ne uçur kişi? Barında. Olur. Жунай Мавляновтун мугалимдик иши согуштун башталышына туш келген. Адегенде райондун Авлетим айылындагы 7 жылдык мектепте иштеп, жарым жылдан кийин өз айылына которулат. Жарым жылча окуу бөлүмүнүн башчысы, андан кийин директор болот. Бул мезгилдин ичинде колхоздордун күчү менен мектептин жаңы имаратын тургузууга жетишет. 1951 жылы Мавляновтун демилгеси жана аракети менен мектеп 10 жылдык айланган. Агартуу тармагына Опол тоодой салым кошулган. Biz ушул мектептеги бардык жамаат Жунай Мавляновдун ысымын алып жүргөнүбүз менен аябай сыймыктанабыз. Анткени Жунай агай кыргызга төбөсү көрүнгөн улуу инсан. Музей жөнүндө айта кетсек, музейинде Жунай Мавляновдун бардык өмүрү, чыгармачылыгы баскан жолу камтылган. Ушул Үй бүлөсү тууралуу маалыматтар, Караван мектеп-интернатында иштеген жылдары, ошол иштеген жылдарындагы өтө алгылыктуу эмгеги, кийген кийимдери, согуш мезгилиндеги каармандыктары, ошондой эле ушундай чоң эмгеги бааланып, мамлекет тарабынан алынган сыйлыктары, İlinde. Ошондой эле Жунай Мавляновдун 20'ga жакын китеби бар. Ошол китептери коюлган. Ошондой эле кол жазмалары бар. Өзүнүн машинкасы дагы коюлган. Ошол машинкасы менен жазылган кол жазмалар дагы коюлган. Андан сырткары Караван мектеп-интернатынын тарыхы, анан бүгүнкү күндөгү лицей интернатынын тарыхы өз-өзүнчө жазылып илинген. Баарыбызга белгилүү болгондой, Жунай Мавлянов элге кадыры сиңген улуу инсан болгондуктан, муну элибиз кыргыздын бакайы деп айтып жүрүшөт. Анткени ушул кыргыз коомунда болгон ар бир тарыхый кырдаалга өзүнүн көз карашын, өзүнүн акылын айтып, дайыма эл арасында болгон. Ошондуктан Биз бакайга, бакай атага теңеп, кыргыздын бакайы деп айтып келебиз. 1955 жылы Мавляновдун райондун борборундагы орус-кыргыз орто мектебине директор кылып которушат. 1956 жылы ошол өзү директор болуп иштеген Таштөбө орто мектебинин базасында облустук биринчи мектеп-интернат ачылат да ага да директор болуп дайындалган. Өмүрү жалаң эмгек менен өткөн жазуучу өзүнүн ары түйшүктүү, ары сыймыктуу Бай иш тажрыйбасында ат көтөргүз эмгек жасады. Кыргыз элибиздин чыгаан жазуучусу катары, педагог катары Жунай Мавляновдун чыгармаларында өзгөчө мына бул азыр биз улуттук мамлекет түзүп жатабыз да. Ошондо мына Кайрымсыз жылдар деген бир повесть чыккан. Ошонун ичинде аңгемелер жыйнагы, аңгемелери бар да. Ошондо мисалы үчүн кесир деген аңгемесинде Бул азыркы күндөгү эң актуалдуу маселе мамлекеттик кызматкер кандай болуш керек? Карапайым элге жакын болуш керектиги жөнүндө актуалдуу маселени козгогонда, бул бир деңиз, экинчиден улуттук баалуулуктар темасына келгенде дагы бул өтө ушуга көп көңүл бөлгөн эне деген
çıkarmasında, yine degen çıkarmasında Cunay Mavlyanov özgüçü bizim ulusun sandık düşünükleri var da Kırgız elinin. O şu sandık düşünüklerdi özünün yine degen çıkarmasında basa belgilegen. Basa belgilegen. Bu nan, ene, bala. Üç iltiktin negizgi masele zemnide turat. Üç iltiktin birbirine olgun baylanışı. Bu yerde dıykançılığı da var, bu yerde enelik merimi de var, bu yerde ulutlu kada salt da jatat da, üç iltikten. Degeli Kırgızlarda üçlük düşünük degen var, beşlik düşünük degen var, jetilik düşünük degen var, toğuzluk düşünük degen var da sandık düşünükler var. Bu degen söz bizdin elimizdin bayırkı elekendiğinin belgesi. Bayırkı Greklerin filosofu olgun. Pifagor deyin, oşol sandık düşünüktör bardık nesenin başatı deyin. Demek Kırgızlar dağın bardık nesenin başatın sandık düşünüktörden görüldü. Oşondoy düşünüktördün kengiri masştapta çakıldırgan bu anın ene degen çağırmasında bayandalatta. 47 yıldık ömür yolunun 42 yılı bir sistemada el ağar tutarmağında öttü. Tıp etken alsız ünü tamçının, şoğuk mudur balkim güldöy bahtının, tamçı degen süyü gükümü bolsa da, tın bayaqsa mezgil gürü ör taşkının, tamçı adabi irim uyuşturulup, ırga şıktu, çarmaçılıqa jöndömde okuçularda tartıp, gelecekine bağıt berip, adabi dünyaya yol açtı. Bu irim jandanıp, ayına bir yolu tamçı attu adabi jurnal çıkıp durdu. Bayağı Kırgız kaloritinin alıp karaganda bu nuskalı, narktu, ana jogoruda söz aytışpadı, bakaydai bolgon qariya. Şunday aksakal, ruhu biyik, intellektual, kalıs, çınçıl kişi bolgon. Azır anday insanlardı çırak men izdep tavuşkayım azırkı zamanda. Mındayça aytkanda harizması var insan, личность, aristokrat, aksöyük, parasattu. Kişi. Yazıcı olsa olur, biznesmen olsa olur, siyasetçi olsa olur, ırkçı orşu olsa olur, bırak insan bolu, bu birinci adamlık de narjaktağı görüngüden. Çıngıstırı kılıç aytmadım, adamdını gün sayın adamga adam bolu gıyın deyip, adamlık parasatı bir tutkan. Kişi. Biz bunu student kezde şu aksakalın yüzünde olup, iştegen kabinetinde olup, yeni sıgatarı, cerde şıgatarı, adaviyatka canarlaşıp öyle jatkan cigit katarı akbatasını alıp kalgamız. 1971-1988 yılдары Кыргыз эстеринин илим жана агартуу тармактарынын эң жогорку органы болгон Мугалимдер газетасынын башкы редактору болуп 17 жыл иштеген. Жунай Мавлянов бакай атадай калыс, адамдыктын ак жолунан тайбаган, эртеңкини эрте ойлогон инсан эле дешет анын жакын таанагандары. 60-жылы 1-ci класска келип, агай ушул жерде директор экен. Атам алып келип, чабан эле атам. Жылкы чубачы. Алып келип анан интернатка баламы кабыл алыңыз дегенде Жунай агай өзү ордунан туруп атамы кабыл алып сиздей чабандардын жылкычылардын балдарын албай кимди алабыз деп ошо интернатка кабыл алган. 5 жыл интернатта окудум. Агай 65-жылы жазуучулар союзуна секретарь болуп кетти. Мен Ош шаарында Ош шаарына мектепке которулуп кеттим. Ошо агайдын колунда 5 жыл тарбияландым. Агай ушул жерде көп жакшы самалыктарды киргизген да. Анын бири тамчы дубал газетасы болчу. Ошо жаш таланттарды 1-ci класс, 2-ci класс дебестен ошо тартып, ошо талантын ойготконго өтө чоң мындай салым кошкон адам да. Анан эми адамкерчилиги жөнүндө айта турган болсок, бул киши баланы ал бөлөк бирөөдүн баласы дебей сүйчү да. Ошо өзүнүн баласындай сүйчү. Анан ошо тамак түшкү тамакта дайым барып ушул жерден бир буту менен аксапасчу да кыша. Ошо барып ошол жерде тамактын даамын көрүп анан уруксат берчү. Эгерде тамактын даамы начарыраак болуп кала турган болсо ашпозчуларды катуу урушчу да. Эми үчүн мындай кыласыңар? Муну өзүңүн балаңа бышырып берген тамактай бышыргын деп. Анан ушундай бир мээрими өзгөчө бир жан дүйнөсү бир бөлөк бир эмеси бар касиети бар адам болчу да.
Анан мугалимдердин баары агайды сыйлайт эле. Анан сабакты окуучулар абдан жакшы окуучуда. Бир эки окуучубуз Артекке барып пионер лагерге ушул мыкты окугандыгы үчүн барып келгенде, анан эми ошондой ийгиликтерге жетишкен агай ушул имараттардын баарын агайдын учурунда курулган агай ушу бардыгына адам үчүн камкордук көргөн мыкты киши болчу да. Артында дайыма эстеп туруучу калкы, тукумун улаган урпактары, билимин алган окуучулар бар. Улуттук адабиятыбызга сиңирген эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу деген жогорку наамга татыды. Быйыл анын 100 жылдыгы белгиленди. Бир кыргыздын жакшы сөзү бар: өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин деген. Мына биздин Жунай атабыз ошо элге, мамлекетке кызмат кылып эмгеги өткөн экен, мына биз эскерип отурабыз. Биздин Жунай Мавлянов атабыздын эмгектери мына биздин келечек муунга, биздин ушул кылып аткан жумуштарыбызга баары таасир этип отурат. Кыргыз адабиятына көрүнүктүү из калтырып, агартуу тармагына өмүрүн арнап кеткен жазуучу үй бүлөдө татыктуу ата боло алган. Уул кыздарды тарбиялап, адамдык улуу сапаты менен аларды турмушка да бышырды. Биз 8 бир тууган болчубуз, 5 кыз 3 уул. Азыр 5-үбүз. Эми ата-энебиз жөнүндө айта турган болсок, кичинекей чагыбыздан эле уже эс тартып калган чактан эле ошол бизге китеп окугула, дайыма орусча болобу, кыргызча болобу, үйдө дайыма чоң китепкана болот эле, ошол жерде болгон китептердин баарын окуп, ошол биздин билим алганыбызга аябай көп көңүл бурчу атабыз. Эми атабыздын жолун жолдоп акын же жазуучу болгон жок эч ким, балдарынан деле, нерелеринен деле. Бирок баардыгы жогорку билимдүү болушуп, ар кайсы тармактарда кызмат кылып иштеп жүрүшүп, ар кандай кесиптердин ээлери болуп. Мен төрөлгөндө атам 40 жашта болгон, мени эки баласы абдан мени көп эркелеткен, жакшы мамиле кылган. Эми 3 жашта мен атабыз Аксыдан Бишкекке барган да. Анан эжелерим көбүнчө кыргыз мектепте окуган. Мени орус класска берип, ошо орусча үйрөн деп, орус класс 10 класстык ошо мектепте бүткөм. Анан атабыз абдан жумшак, сыпа адам болгон. Дагы көп окуган, бизди дагы көп окула. Анан атамдын жолун жолдоп мугалим болуп иштедим мен ушу Аксыда, Баканбаевде. 9 жыл иштедим биякта. Көп. Ошого мен ыраазымын. Ушундай атам ушу тууган жерине бар, эл менен жакын бол, мугалимдердин турмушту көрөсүң, ишин көрөсүң деп ошо. Сиздер менен өрнөктүү өмүр көрсөтүүсү болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.